Ткань холодок, холодец плиссированный. Ысыкты ушунчалык салкын экен, вообще сыбайсың. Азыр мен атайын ушундай жарык кылып койгонумдун себеби, арка бет көрдүңөр, көрүнбөйт. Ичинде бир эле нижний белье менен жүрсөң дагы, эч нерсең көрүнбөйт. Анан размер вообще безразмерный, бияктан бияка чейин чоюла берет. И жуугандан кийин плиссировкалар кайра сонун болуп, андан сайын жыйылып, кырлары чыгып калат. Так, кокетка кандай тигилген и юбкасы ушундай сплошной тигилген. Жуугандан кийин ушундай илип кое бересиң. Мынакей, жууп койдум. Ушундай тез кургайт, сразу эле суу сабап кургап калат и тырышпайт дагы. Канча отуруп турсаң да тырышпайт, формасы бузулбайт. Ошоюнча эле жакшы болуп кала берет плиссировкалары. Южный Корея, өзүм алып келдим. Бул холодок ткань, ичинде эч нерсе көрүнбөйт. Вот ысыкта ушунчалык салкын экен, мен 2 күндөн бери кийип жүрөм. Мындай сонун көйнөк, без размер, любой размерге, потому что плиссированная ткань.